Ассалому алейкум, урматтуу Нур Kz YouTube каналынын катталуучулары, көрүүчүлөрү! Кутмандуу чубак кечиңиздер менен, достор! Бүгүн биз Бишкек Сити экинчи филиалындабыз. Так, 3 күн мурда, 4 күн мурда видео обзор кылып тартып кеткенбиз, достор. Бизге бул жерден эки эле жалоба болду. Ана буюрса, бул видеонун чыгарылышында как видео отчет кылып сиздерге көргөзгөнгө аракет кылабыз. Видеодогу кандай скидкалар болсо, учурда берилип атат и мындан кийин дагы бериле берет, достор. Азыр бул инибизди, ой, бул тууганыбызды туруп кетип аткан жерден эле кармап калдык. Ошо бир эки ооз комментарий алайлы деп. А тууган, чайканага көптөн бери келесизби? Жок, экинчи жолу келдим. Экинчи жолу. Тейлөө жагы кандай экен? Тейлөө жагы жакшы. Тамак аш жагы? Тамак аш жагы жакшы, даамдуу экен тамак аш. Даамдуу экен. Тазалык жагы? Тазалык жагы сөз жок, жакшы баары. Жакшы, рахмат. Пациенттер келет экен, обслуживание жакшы, бат баттан обслуживание кылып, бат баттан кабар алып турат экен. Тамактары даамдуу, келип тамактанып кетиңиздер. Рахмат, алла ыраазы болсун, тууган. Все, майда болуптур, мейлиңиз. Ийгилик. Так, азыр Бүгүнкү күндө Яндекс Таксиде иштеп жүргөндөр ар бири канча акча иштеп жатканына кызыктар. Жеткирген заказыңыздын орто эсеп менен 22 пайызын Яндекс Такси алса, 2,5дан 3 пайызга чейин ортодогу таксопарк алып жатат. Мисалы, жеткирген заказыңыз орто эсеп менен 900 рубль турса, анын 198 рублин Яндекс алса, орто эсеп менен 27 рублин таксопарк алып жатат. Мындай учурда Яндекс Таксиге өзүнүн 22 пайызын заказ бергендиги үчүн берүүгө аргасыз болобуз. Бирок ортодогу таксопарктын акчасын өз чөнтөгүбүзгө салууга мүмкүнчүлүгүңүз бар. Биздин парк 900 рубльден 27 рубль эмес, 9 гана рублин алып, калган акчаңызды чөнтөгүңүзгө калтырууга мүмкүнчүлүк түзөт. Лидер KG таксопаркы сиздерди 1 пайыз менен Яндекс Таксиге улоого чакырат. Акча чыгаруу күнү түнү токтоосуз. Байланыш үчүн WhatsApp: +7 968 473 61 93, +7 903 261 90 13. Тира комментарий алайлы. Ассалому алейкум, саламатсызбы, кандайсыздар? Тамагыңыздар таттуу болсун. Отура, отура. Кандайсыз? Жакшы. Бир эки ооз комментарий алайлы дедик эле. Көптөн бери келесиз бул жака? Экинчи жолу. Экинчи жолу. Ооба. Тейлөө жобо кандай экен? Сонун, жакшы аябай эле. Тамак аш, Ооба. Цена? Цена деле устроится, ооба. Өткөндө деле келип, бир сыйра келип, ооз келип кеттик. Азырдан ушул экинчи жолу да. Экинчи жолу. Жакындарым менен да экинчи жолу. Жакшы, рахмат, алла ыраазы болсун. Кошумча көрсөтүп коелу, мына сегиз штук манты деген мына ушундай болот экен. Эже, мантыга комментарий бере аласызбы, кандай экен? Манты аябай жакшы, даамдуу экен. Негизи эле ушу Москвада жакында эле келдим, анан Бишкек Сити деп иним алып келди. Анан аябай жакшы деп сүйүнүп, кыргыздар турбайбы деп аябай сүйүнүп отурган жерибиз. Азыр жакшы, ийгилик баарыңарга. Алла ыраазы болсун, ийгилик болуптур, ийгилик. Так, дагы бар бекен бул жакта кабинкада отургандар? Ассалому алейкум, уруксат бекен, бир мүнөт, 2 мүнөткө комментарий алсак? Нур Kz, ооба. Кирсек болобу? А уялбайсыз, байке. Орозоңуздар кабыл болсун. Амин, амин. Өзүң кандай? Иштеп атасыздарбы чарчабай, талыкпай? Кудайга шүгүр, өзүң кандай, ден соолук кандай? Алхамдулилля. Менин атым Нурлан. Меники Нурумбет. Нурумбет, жакшы. Тейлөө жагы кандай экен, туугандар? Биз биринчи жолу келишибиз, азыр жакшы дагы эме кыла элекпиз. Кунт коюп маани бере элекпиз. Ого, мындай бул обсуждение, тейлөө жагына мындай обсуждение боло элек. Азыр короз ачкандан кийин курсакты тойгозуш. Ошо менен алек болуп атабыз. Буга чейин биздин видеону көрсөңүздөр, биз реклама кылып кеткенбиз бул чайхананы. Анан ал жерде эгерде кабинка болуп келе турган болсо, Нур Kz YouTube каналынын атынан деп чай, наны, анан кошумча өзүнүн кыргыздын суусундуктарынан максым, шоро бекер, ушундай акция болуп атат. Аны баягы айтпай элең. Мына мындан кийин келе турган болсоңуздар. Эми акцияң бир ай эле да? Бул эме, бул жактагылар мага качан чалат, болду, акция токтолот деп, ошол убакка чейин. Пока жакын бир 3 күн, 4 күн эми болду. Жакшы, молодец. Максым да бекер деди. Максым, шоро, э. Сен Атакулдун жердешисиңби? Ал Сырбайдан кала берсин, акеле. Ийгилик, алла ыраазы болсун ишиңиздерге. Туткан оразаңыздар кабыл болсун. Келиңиз, аке, колуңузду карап коеюн. Рахмат, алла ыраазы болсун. Так, достор, анча мынча уга электер, көрө электер бар. Дагы бир жолу айтып коеюн, уга элек, көрө элек биздин көрүүчүлөргө: Нур Kz YouTube каналынан көрүп келдик деп сиздер алгач киргенде гана айтышыңыздар керек. Ошондо гана сиздерге ошол видеодо айтылган скидкаларды коюп берет. Анан мен WhatsApp'ыма көбүнчө жазып атасыздар. WhatsAppка жазганда, мисалы, биз жегенден кийин счетту алып келсе, счетту алып келгенден кийин айтып айттык депчи. Жок, негизи башында келдиңиздерби, Нур Kz YouTube каналынын атынан. Ошондон көрүп келдик, достор. Бул сиздерге промокод. Биздин администратор карындашыбыз буюрса бизге бир эки ооз комментарий берет, кандай кызмат көрсөтүп атат, ошол видеодогу нерселер болуп атабы, ошол тууралуу кыскача комментарий. Иштеп атасыздар. Иштеп атабыз. Салам алейкум, кыргыз элим! Орозоңуздар кабыл болсун, туткан орозоңуздар. Ооба, биз, кудайга шүгүр, иштеп атабыз. Биринчиден, сизге рахмат дейм чын жүрөктөн. Сиз реклама кылып, ушул клиенттерибиз көбөйүп, кудайга шүгүр, иштеп жатабыз. Видеодо айтылган нерселердин баардыгы берилип атат. Көп клиенттер олтуруп келип, анан кетип атканда биз Нур Kgденбиз деп айтышат да. Анан кийин мен айтабыз, биз айтып атабыз: эми келгениңиздерди айтыңыздар бизге же звонок кылып заказ берип атканыңыздарды айтса жакшы да бизге дагы. Мен белгилеп коемун сиздин келген клиенттердичи, ошого карап скидкалар кылып, айтылган нерселердин баардыгын берип атабыз да. Кудайга шүгүр, ушунчалыгына. Сиздерге, келип аткан клиенттерге дагы чоң рахмат дейбиз. Сизди сыйлап, бизди сыйлап келип атканыңыздарга чоң рахмат. Келип туруңуздар, биз дайыма эшигибиз ачык, 24 саат иштейбиз. Дагы да болсо берип келатабыз айткан нерселерибизди, мындан кийин дагы беребиз. Рахмат, алла ыраазы болсун. Мына ушундай, достор, биз тартып киргизе беребиз, скидкалар боло берет. Силер ифтар убагында, башка убакта деле келип тамактанып, даамдуу тамактардан даам татып кетсеңиздер болот. Бүгүнкү видеобуз ушуну менен жыйынтыкталат, достор. Бул канчанчы филиал? Үчүнчү филиал. Үчүнчү филиал, достор. Наркы жак канчанчы филиал эле? Ал төртүнчү болуп калат ошондочу. Үч, Бизден кийин ачылган да. Биринчи филиал Текстильщикте, кийин Коломенский метродо бар, кийин биз, анан Калужский. Калужскийде, ошо төртүнчү болуп калат. Мына ушундай, достор. Мындан кийин дагы бизде тизмекте кийинки чайканалар бар. Биз тарта беребиз, достор, скидкалар боло берет. Биздин атыбыздан барып, Нур Kg YouTube каналынан деп ушул промокодду колдонгонду унутпаңыздар, достор. Баарыңыздарга ийгилик! Дагы бир жолу туткан орозоңуздарды Аллахым өзү кабыл кылган болсун.